Жогорку кеңештин эки депутаты жасалма диплом үчүн мандатынан ажыратылды. Жогорку кеңештин депутаттары Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжанов мандатынан ажыратылды. Аталган чечим бүгүн борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында кабыл алынды. Парламентарийлердин диплому жасалмалаганы аныкталган. Бул боюнча Билим берүү министрлигинин өкүлү маалымат берди. Ошондой эле БШКнын жумушчу тобу да иликтеп чыккан. Белгилей кетсек, Фархат Исмаилов Атажурт Кыргызстан партиясы менен депутат болуп шайланган, ал эми Фархотбек Алимжанов Альянс фракциясынын тизмеси менен мандат алган. Өткөн жылдын апрель айында УКМК аталган депутаттар жасалма диплом алууга шектелип жатканын билдирген болчу. Андан соң Алимжанов маселени шетке кагып, дипломду өзү окуп алганын билдирген. Ошол бойдон бул маселе каралбай токтоп калган. Булак Спутник эже. Окуудан чыгарам. Конун мугалими пара алып жаткан жеринен кармалды. Конун окутуучусу пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу КМКдан билдиришти. Жусуп Аласагын атындагы Конун юридикалык колледжинин атайын дисциплиналар боюнча предметтик методикалык комиссиясынын окутуучусу тарабынан пара талап кылуу фактысы аныкталган. Жүргүзүлгөн тергөө ыкчам иш-чаралардын натыйжасында Конун юридикалык колледжинин атайын дисциплиналар боюнча ПМКсынын улук окутуучусу окуудан чыгарам деп коркутуп, жогоруда аталган окуу жайдын биринчи курсунун студентинен акча талап кылган. Опузалап акча талап кылуунун негизги шылтоосу жайгы экзамендик сессияга киргизбейм деп коркутуу жана андан кийин окуудан чыгаруу болгон. Сессияга уруксат алуу жана баа койдуруу маселесин чечип берүү үчүн биринчи курстун студентинен 25 миң сом талап кылган. Ал атайын жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө 25 миң сом өлчөмүндө пара алып жаткан жеринен кармалган. Учурда башка ушул сыяктуу фактыларды жана жабыркаган адамдарды аныктоого багытталган ыкчам иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Булак Седепкежи.